Çok rahmat. Maksat bu mezamda Kırgız Respublikası Konstitüsyası'na layık keltürü. O şöyle olu atavı? Ova. Şaykeş keltürü meselesi duravı. Bırak uşul mezamdan 7-ci berinnesinin 7-ci bukutunda bunda da yazılganda Kırgız Respublikası'nın hükümeti, Ministerler Kabineti tarafından anıktalıcı ıygarım hukuktu mamlekettik organmenin makuldaşı boyunca Kıymıldın kuramdık bölüktörünün alınışı, gumanitardık, jardamdık, kabul alını, saktoğunu, jana bölüştürünü uyuşturat, dedi. Oşul, ökümet tarafının anıktalışı, ıgarım hukuktuğu struktura, kaysılı struktura? Jetinci bereni, jetinci punkt. Ал Министерство труда. Эмгек, жана социал өнүктүрүү министрлиги, түшүндүм. Эми караңыз, канча жардам келип атат? Маалымат бар сиздерде, канча жардам келди? Мисалы, бир жылдын ичинде гуманитардык линия боюнча канча гуманитар жардам келди? Нуржигит Кадырбекович, ал маалымат эмгек министрлигинде болушу мүмкүн, юстиция министрлигинде мындай маалымат жок. Эми мен ушундайга чакырганда бардыгын толук чакырсаңыздар, анткени бул өтө маанилүү маселе. Эмнеге мен муну берип атам? Бул суроону. Байкасаңыздар, гуманитардык жардам келиптир, бирок сатылып алыптыр базарларда деген сөздөр көп чыгат, туурабы? Ошол эле ковид учурунда бир балекет кырсык болгон учурларда жардам келет, сатылып атыптыр, адамдар өөнөп жеп атыптыр деген маселе чыгат. Ошону бир контролдой турган механизм, структура барбы? Бул гуманитардык жардамды жардам боюнча жобо бар, өкмөттүн токтому менен бекитилген. Ал жободо ошондой норма бар да, гуманитардык жардамды сатканга болбойт. Ал только ошо гуманитардык жардам болот деген. Контролдоо функциялар бул эми ички иштер министрлиги жана прокуратура органдары болот. Эми положение деген ал жобо, ал бир мекеменин, бир структуранын гана бир маселени жөнгө сала турган документациясы. Ушул маселени мыйзамга киргизсе кандай болот? Сиздин оюңузча, анткени сиз ушул мыйзамдар тармагын жөнгө салган эң башкы структуранын министрин орун басарысыз. Бизге бизде бар мыйзам эл аралык гуманитардык жардам боюнча ошол жакты карап көрсөк болот. Карап көрбөй эле бул механизм так даана көрсөтүлбөсө ал жободо жазып кое берет, бирок сатып атканы да чын, уурдалып аткандыгы да чын. Эми бул өнөкөт, бул оору биздин коомдо бар нерсе. Ушуну бир мыйзам алкагында да карасаңыздар. Ушул менин сунушум. Макул, макул, бул жөнүндө министрликтер менен иштеп чыгалы.